Айбар Мирагайни, Тумар ТВ, Тумар ФМ, yeah. Мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери, агайын. Улутум менен кыргыз деген, кенен ала отуну мекендеген, туу тутуп ата журттун өз канын төксө да сактап келген ынтымак жана достукту өтө баалаган эзелтеден арбак тарыхын, рухун чыгарбаган аң сезимде. Эгемен элимен чыгып танылган, өтө көп биздин чыган инсандар ишмердүүлүгүнүн үзөрүн көрүп, калеми менен баарын багыткан. Чекеден эгерде айтып баштасам, деги эле түгөнбөйт. Биздин баатырлар тарыхтын барактарында түбөлүк өчпөс из калтырган. Күнөөнүн баарын дүңгүрөткөн аны сатыдай эч бирөө жок. Көкүрөктөгү эт жүрөктө элимдегимде күйгүзгөн жок. Башка элден табылгыс эр жүрөк биздин баатырлардай. Анан кантип элим дегенде сезимдерим менен отто жанбай, бүт дүйнөгө тарап, кыргыз деген улут барат дагы өз жолун улап, бийиктигин аңазалап, эч нерсеге карабастан дайыма алга баскан. Элим дегенде ыйык сезими оттой күйүп жанган. Мекенимдин жигиттери бекем темир мүнөзүн, алар кылган эрдиктериндеги санаа бүтмөсүн. Жеңиш чокусундай болуп бийик турат ар дайым, өз элин, өз жерин бек туракто сактаймын деп. Мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери, кыргызымдын жигиттери өтө катуу болуп кой, ала тоого көз арткан душмандарды жолотпой коргойт өз ата мекенин, көргөзүп бекем экенин. Каармандын сапаттарын мыкты далилдеп берип, иш жүзүндө айдай ачык көрүнөт баатырлык мүнөзүндө. Бир тууганга боор тартып, аны көрүп өзүндөй, бүткүл кыргызды чогулткан, бир болсун деп бөлүнбөй. Манастын урпактары биз көбөйгөндөн көбөйгөн, билеги күчтүү, келиби кең, билими зор, акылы кең, желеги жеңиш чокусунда желге жеңил желбиреген, арубак элдин камын ойлоп, элинин жемин жедирбеген. Кыргыздын жигити мекенин дайым коргоп келген. Атагы бүт дүйнөгө тарап, кыргыз деген улут барат дагы өз жолун улап, бийиктигин аңызалап, эч нерсеге карабастан дайыма алга баскан. Элим дегенде ыйык сезими оттой күйүп жанган. Мекенимдин жигиттери бекем темир мүнөзү, алар кылган эрдиктериндеги санаа бүтмөсүн. Жеңиш чокусундай болуп бийик турат ар дайым, өз элин, өз жерин бек туракто сактаймын деп. Мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери, мекенимдин жигиттери.